эң актуалдуу жүрөктү оорутуп зээнди кейиткен көйгөйлөрдүн бири бул мигранттын балдары. Ата-энелер, балдар бизге убактылуу берилген белек. 17 жаш болобу, 18 жаш болобу уядан учуруучу мезгил келет. Бирок ошого чейин жүрөктө өткөн нерсе бул мигранттын балдары. Мен түшүнүп турам, ата-энелер иштеш керек. Керек болсо ошо балдар деп айла жоктон боорунун бир бөлүгүн калтырып, оор жүрөк менен кетип аткан ата-энелерди көрүп, зээн кейбей койбойт. Бирок ата-энелер, ар бир нерсенин экинчи тарабы бар. Ойлонуп көрсөк, биз чет жака балдарыбызды бул жака таштап коюп кетип атып, кандай пайда таап атабыз дагы, кандай баа төлөп атабыз. Эгер пайдасын анализ кыла турган болсок, көп учурда тек гана материалдык, мейли балдарга болобу, мейли өзүбүзгөбү, алардын келечегине материалдык гана пайда табабыз. А бирок чоң баа төлөйбүз. Ошол төлөп аткан баага пайда татыксыз деп айткым келет да. Анткени балдарыбыздын ошол учуру бир эле жолу болот. Балдар инсандык жактан калыптанып атканда, балдарга ата-эненин багыты керек болуп атканда, балдарга кээде ыйлап алганга ийин керек болуп атканда, балдарга сырдаш керек болуп атканда, курдаш керек болуп атканда, ата-эненин алыста болгону, ата-эненин денелик жактан мындай жанында болбогону өтө оор көрүнүш. Билесиздерби? Бир учур келет, биз балдарыбызга керегибиз жок болуп калат. Ал айтат, мага керек болгон учурда кайда жүрдүңүз эле, мага үйүңүздүн, машинеңиздин кереги жок болчу ал кезде. Мага кымбат баалуу кийимдин кереги жок болчу, мага ошол учурда өзүңүз керек болчусуз деген сөздөрдү айтканда башыбызды мыкчып калбайлы, урматтуу ата-энелер. Ошондуктан жакшылап ойлонсок, кандай пайда таап атабыз дагы, кандай баа төлөп атабыз. Билесиздерби, мени кубандырган нерсе, балдарым биринчи орунга приоритет коюп туруп, артыкчылыкка коюп туруп балдарын чет жака кетерде мен кыска аралыктын ичинде барам дагы балдарыма мектеп даярдайм, бала бакча даярдайм, квартира даярдайм дагы, тез арада үй бүлөмдү алып кетем деген жарандар мени кубандырат. Билесиздер, адам эмнени кааласа ошого жетсе болот. Келиңиздер, макул, кеткиле, иштегиле, аракет кылгыла. Бирок үй бүлөнү көп убакытка, балдарды ар кимдин колуна көп убакытка таштабасаңыздар. Мен силерди түшүнүп турам. Бала чоочун адамда калган жок, менден артык сүйгөн, менден артык кам көргөн ата-энемдин колунда калды деп айтышыңар мүмкүн. Бирок ата-энелерибизди да аясак, алар сүйүүсүн төгөт, алар жардам бергенге даяр. Бирок билесиздерби, бул аларга 2 эсе жоопкерчилик. Мындайча айтканда, 2 эмес, биз ортодогу муун болуп атсак, эң жогорку муун менен кичүү муундун ортосунда көп кагылышы болот. Бизден улгайып калган апалар азыркы балдарды түшүнүш кыйын, анткени аябай чоң айырмачылык бар. Интернет булактары, кыскасы мунун бардыгы балага таасир берип аткан учурда жанында биз ата-энелер болгонубуз жакшы. Ошондуктан алардын бизди бакканына ыраазы болуп, өз балдарыбыздын жүгүн өзүбүз көтөрсөк. Алар сүйүүсү менен чулгайт, алар дайыма жардам бергенге даяр. Бирок келиңиздер, жоопкерчиликти тек гана өзүбүздүн колубузга алалы.